Ассалам алейкум, Москвада мекендештер! Бул жакта чогулганыбыздын себеби бар, туугандар. Акыркы учурда көрүп атасыздар, өтө кыргыздар, только кыргыздарга проверка болуп эле, чайканаларды басып, бүгүн дагы группаларда тарап жүрөт. Кайсыл метродо 100дөн ашык кыргызды кармап алыптыр, туугандар. Ошондой ызы чуулар көп болуп атат, только кыргыздар текшерип атат. Ассалам алейкум, достор! Ооба, көрүп атасыңар, азыр зеленый нерсени көргөндө эле астыга үстүгө кылып атат. Биз чогулганыбыздын себеби ошол Аймерим болуп атат. Аймеримдин биз негатив көрбөңүздөр, акыркы болуп туруп жардамыбызды берип коелу, туугандар. Аялды аял колдойт дейт, аялды эркек коргойт дейт. Биз ушул дейбиз да, волонтерлор общий чыгабыз, чайканаларга баардыгын барып, бир до конца ушул бир жума жардам берип коелу. Кудай кааласа, бул аялыбыз дагы жалгыз бой калып экен калып кетпесин. Албетте, туугандар, Москвадагыларга ар бириңерге кайрылып кетем. Таксист бир туугандар, мына бизди көрүп аткан, жаман комментарий жазгандар, жакшы комментарий жазгандар, баарыңыздарды чакырабыз. Буюрса, 8-май күнү Братиславский метродо Ош Сити кафесинде 15:00гө баарыңыздар келиңиздер. Жалгыз бой энеге 3 күн же 4 күн болсо, воскресенье күнгө чейин каждый күнү чыгып туруп, кафелерди кыдырып туруп, акча чогултушуп жардам берели. Интернеттен акча чогулбай атат. Жалгыз бой энени таштап койбойлучу. Баарыңыздарды күтөбүз. Андыктан баарыңыздарга ийгилик.